Tasdiqlovchi dokumenti yo'q, yuk tashigan haydovchilarga chora ko'ru harakatlari yurib jatadi. Batken rayonuna qarashli Cho'ngtalay ayilindagi razvilka postunda Bishkek, Qaravalta, Talas aymaqlaridan 20-30 ga chuqul ar qanday ko'lamdagi yuk olib kelganlar bor. Alardan ko'pchiligining tegishli tasdiqlovchi qog'ozlari yo'q. Buga bog'lanishdu Batken rayonidagi soliq xizmati tarafidan yerinde yuk tashuvchi una egalarini tushundirish ishi yurgizilib jatadi. Batken rayonuna mana chegaralash joylashgan ayıldardan atkesçilike karşı mizamsız taşlanan cüktör boyunca uyuşturulgan post bol üstüne. Dağı dele bolsa taşlı otat, başka ülkelerden mizamsız atkesçilike. Anan özü mizamdar boyunca tamojni mizamdarı, cana salık mizamdarı bu yerde Kırgızstan'ın içinde cügürtülgen tavarlar boyunca buzulular boltattan. Мындагы таш бара жаткан жүктөрдүн көпчүлүк бөлүгү жер семирткичтер жана азык-түлүктөр. Алардын жеткирилүүчү даректери шек жараткандар. Буга байланыштуу УКМК кызматкерлери тарабынан тыкыр көзөмөлгө алынары айтылып жатат. Мен Бишкектен пияз жүктөгөм. Токмоктон. Пиканнан. Ошо документ толор эчте көргөн эмес. Мурда деле ушундай түлү апарып, Исфанага, Разаков шаарына апарып сатып жүргөнбүз. Канча тонна? 12 тоннадай. Кайсыл складка алып барасыз? Базарга? Базарга. Эмне үчүн сизди кое бербей жатышат? Ошо накладной керек деп кое бербей атат. Биз кечээ күнү келип кайсыл жактан келип атасыз? Таластан. Таластан. Эмне алып келип атасыз машина? Силитр алып келгенбиз. Силитр? Кайсыл жака алып кетесиз? Исфана. Исфанага канча тонна? 20 тонна. Кимге алып барасыз? Бияқта ошонун атын билбей атыпмын мен. Мыйзамга каршы аракеттерден улам развилка постунда мобилдик топ түзүлүп иш алып барышууда. Курамда УКМК ички иштер, бажит жана райондук салык башкармалыгы бар. Алар бекитилген нөмөткө чейин көзөмөл жүргүзүшөт. Вот мен грузду принял, правильно? Может, жазылып турат. Мен принял. Сиз грузду ошондо Алматыдан алдыңыз, а? Зачем? Кыргызстандан. Мен Кыргызстандан алып чыктым мына. Жазылып турбайбы, грузополучатель. Жок, камера көрсөтсөңүз. Мына грузополучатель. Вот. Написано четко, ясно, мына. Чё, грузоотправитель? Ну, грузоотправитель. Ого. Казахстан. Сиз алдыңыз мына, турабы? Зачем? Сизге. Вот грузополучатель. Ну, я перевозчик. Вы перевозчик, ого, вы перевозчик, вот, по документам с Алматы, с Талас. Это грузоотправитель? Ого. Так. Ого. Грузополучатель, это Талас, ова. Правильно? Талас, правильно. Это попадает, ова. Товар попадает в Кыргызстан, правильно? Ого, попадает и Кыргызстан. Потом по Кыргызстану же не тот этот товар. Анан, ого. И по Кыргызстану, Разаков шаарына. Ого. Ошо могу Таластын фирмасынан накладной болуш керек Баткенге. Негизинен жүк ташуучу уналардын айдоочуларында патенттери жүк алуучу жана жиберүүчүнүн даректери көрсөтүлгөн тастыктамасы болуусу керек. Анткени менен мындай талаптар аткарылбай келет. Эскертсек, учурда облус аймагындагы аткезчиликке жол бербөө максатында күчөтүлгөн тартипте көзөмөл жүргүзүү уланып жатат. Нурзада Сыдыкова, Жылдыз Кадырбаева, 7-канал, Баткен району.